Арубаңыз агай, сөз жөнүндө оюңуз кандай? Сөз жөнүндө оюм өтө терең, өтө бийик. Анткени жер бетинде канча цивилизация болсо, биринчи жерге келген периштелер, андан кийин перилер, анан перилерден кийин атланттар. А бул ушул убакта үч цивилизация болуп өттү. Жер койногунан үч жолу кыймылдады. Анан ошондо периштелер, перилер ой менен, нур менен гана сүйлөшүшкөн, аларда сөз болгон эмес. Анан ошентип перилердин убагында ошондо жер каймактап, жер бетин суу каптап турганда, жерде токумдай жер топурак болбогон мезгилде көктөн Семетай атадан аң келген, аң. Көктөн ошо Семетай атадан аң келген. Манас илиминде ошондой айтылат. Анан ошол аң бүгүнкү күндө ошону биз эмне деп айтабыз? Кыргыздар ошол жер бетин каймактап жаралгандан бери эле ошо эки адам бир чоң иш кыла турган болсо же болбосо ажоосу каны элине чоң кызмат кыла турган болсо, ант беришкен. Ант дегенди орусча клятва деп коет. Клятва деген ант дегенди түшүндүрбөйт. Ант деген эки сөздөн турат: биринчиси ан, экинчиси эт. Анды эт, аткар деп. Ошон үчүн кыргыздар ишен деп айтат. Кудайга ишеним менен жагасың. Ишенимсиз Кудайда болуу жана Кудайга жагуу мүмкүн эмес. Анан адамзат, баардык диндер, баардык саясат, мамлекеттер конституцияларда дагы негизги өзөгүн ошо кыргыздын ишен деген сөзү өзөктөп, негиздеп турат. А ишен деген сөз орусча вера, вер деген сөз эмес. Же болбосо исламда ишенимди ыйман деп, азыр өткөндө бир ыйман сабагы деген 9-класстын китеби бар экен, бир жерден колума тийип калган. Ишеним бул ыйман деген түшүндүрмө берип атыптыр. Бул туура эмес. Анткени ишен деген, дагы айтам, биринчи сөз иш, экинчиси ан. Көктөн жер суу бетине токумдай боло электе Семетай кайып оттон ан келип атат, үн келип атат. Ошо үндөгү мааниге, андагы маанеге иш кыл, жерде жарат дегенден иш, ан, ишен деген сөз чыгат. Биздин жанагы жер бетиндеги адамзаттын жаңылып жатканын түпкүрдөгү себеби, түпкүрдөгү таанылбастан, өзүбүздү адамзат тааныбастан адашып атканыбыздын тамыры мына ушул жерде. Эми сен сөз жөнүндө мага суроо берип атасың. Сөз кандай болот? Сөзсүз, жана эле айттым, периштелер, перилер же башка планета, башка галактикалар, Манас илиминде айтылган маалыматтар боюнча, алар сүйлөбөйт экен, аларда сөз жок экен. Алар жер бетинде миллиондогон аң сезимдүү, биз сыяктуу жандуулар бар, акыл эстүү, аң сезимдүү. Ошонун ичинен адамга гана сөз берилген экен, көрдүңбү? Ошон үчүн мына бизде, кыргыз элинде макал бар: пайгамбарлар куда эмес, куда да жүдө эмес деген. Эми азыркы жаштар бул сөздү көбүн түшүнбөй калып, пайгамбарлар сүйлөп, куда эмес деген кудай эмес, пайгамбарлар кудай эмес. Ооба, чын эле кудай эмес, кудайдан жүдө эмес, кудайдан артык эмес дегенди түшүндүрөт. Ушул эле нерседе көп маани жатат. Анан экинчи дагы кыргыздар айтат, айтып эле келет. Сөз кудай деп. Пайгамбарлар кудай эмес экен, сөз кудай экен. А демек, биз ошол бүгүнкү окуулар аркылуу, диний окуулар аркылуу, саясий окуялар аркылуу, ошол бүгүнкү адабият дейбизби, философиябы, тарыхпы жана химия, физика, математика илимдеринин баары жогу сөз болот экен, сөз болот экен. Жашоо. Ошолордун түбүндө кудай жатат экен, кудай бар экен. Анткени сөз бул кудай экен, сөз баарын чечет экен. Эми бир кызык нерсе, кудай сөз. Туура, мындай жөнөкөй эле ойлонуп көрөлүчү. Кудай сөз болсо, ал эмне үчүн кудай бизге сүйлөбөйт? А кудайдын сөзү жанагы периштелерге, перилерге үнү жок, сезим менен билдирет. Сезим менен берген. А сезим менен биздин ичибизге, тилибизге кудай салып турат сөздү. Аны биз ошол жерден ой пайда болот, ойдон келип, анан кийин материалдашкан сөз пайда болот. Көрдүңбү? А сөз бир дагы адам менен ааламдын, жер эне менен бүтүндөй ааламдын сырын ачкан, касиетин ачкан, өлөр күндөрдүн сырын өлбөстүккө бар кылып таап берип турган өмүр азык болуп эсептелет. Сөздүн күчү ошондо. Биз сөздүн касиетин, ыйыктыгын, анын маанисин илимде, этимология, ошонун этимологияны тааный турган болсок, адамзат өлбөс болуп жаралат. Анткени айтылат: жараткандан баары өлөт, жалгыз гана сөз келет.